Садыр Жапаров, заманбап технологиялар, чиновниктердин жана бюрократтардын салмактуу бөлүгүн кыскартууга жол ачууда. Ошондуктан кереги жок мамлекеттик структуралар жакынкы аралыкта жоюлат. Жаңы доор мамлекеттик башкаруу системасында жаңы мамилелерди талап кылууда. Айрыкча президенттик аппаратта, өкмөттүн аппаратында катуу өзгөрүүлөр оптималдаштыруу болот. Кыскартууларды биз өзүбүздөн баштайбыз. Коронавирус пандемиясына өлкөдөгү саламаттыкты сактоо тармагы даяр эместиги ачыкка чыкканын жана ал учурда алынган насыялар текшерилет. Өткүрбек Рахманов. Туура, саясатта кайсыл бир максатка жетүү үчүн ар кандай ыкмалар колдонулат. Муну баарыбыз билебиз. Бүгүнкү күндө өлкөбүздөгү жана сырттагы саясий күчтөрдүн көпчүлүгүнүн эң негизги максаттарынын бири бул Камчыбек Ташиев менен Садыр Жапаров достугуна бүлүк салып, кантип болбосун ушул эки лидердин кыргыз элинин кызыкчылыгы үчүн алган багытын бузуу болуп турганын да түшүнүп турабыз. 5-чи класстын окуучусу да жасай ала турган, бирок өтө төмөн деңгээлдеги ыкманы колдонуп, кечээтен бери скриншотту таратып, элдин баарын келесоо кылгысы келип аткан фейктерди да көрдүк. Албетте, ага акыл эстүү бир да адам ишенген жок. Тескерисинче, бүгүн Жапаров менен Ташиевке каршы болуп жаткан саясатчылардын деңгээли ушул турбайбы деп, өздөрү кайра шылдың болуп, күлкүгө калышканын билишкендир. Аларды да туура түшүнүүгө болот. Ким эле 2010 жылдагы апрель-июнь окуялары боюнча, мародёрлук боюнча, сатылган жерлер боюнча, кумтор жана башка гендер боюнча, миллиардтаган акчаны камтыган коррупциялык схемалар боюнча эртең бүрсүгүнө жооп беришин билип туруп, унчукпай олтурсун. Ким эле миллиондогон акча алып келип, байытып жаткан партиялык системанын жок болуп кетишин кааласын. Ким эле элдин акысын уурдай албай калышты кааласын. Жапаров менен Ташиевти каралоонун артында дал мына ушул периштелер турганын билбеген ким калды? Кыргыз элибиз эми бул ирет мекенчил эки лидердин ар кандай душмандардан коргоп, колдоп алат деп ишенебиз. Көкбөрү Федерациясы Манас Ниязовду улуттук командага алынбай калышын билдирди. Кыргызстандагы мыкты көкбөрү оюнчусу Манас Ниязов өлкөнүн улуттук курама командасына алынбай калышы мүмкүн. Мындай маалыматты өлкөнүн улуттук көкбөрү Федерациясынын башкы катчысы Кубат Аскарбеков Спутник Кыргызстан агенттигине билдирген. Анын айтымында өлкөнүн жогорку лигасында ойнобогон команданын оюнчусу улуттук командага алынбай калат. Бул эреже Ниязовго эскертилген. Манас Ниязов 1-чи лигадагы жаңы уюшулган Алатоо командасында калды. Эгерде ал командасы менен жогорку лигага чыга албаса, улуттук курама командага кирбей 2021 жылы Туркияда өтүүчү көчмөндөр оюнуна барбай калышы мүмкүн. Бизде 1-чи лигада финалга чыккан эки команда жогорку лигада акыркы орунда калып, ылдыйкы деңгээлге түшкөн команданын ордуна чыгат. Манас жаңы командасы менен эгемендүүлүк жана Нооруз майрамдарындагы мелдештерге жетишкендип көрсөтөбүз деген ишеним менен ушундай кадамга барышты, деди Аскарбеков. Спортчу көп жыл бою Оштун достук командасында ойноп, бир нече жолу президенттин кубогу мелдешинде чемпион болгон. Мындан сырткары Кыргызстандын улуттук курама командасы менен бирге эки ирет көчмөндөр оюнун уткан. Эки мелдеште тең Манас Ниязов мыкты оюнчу деп табылган. Эскерте кетсек, ал быйыл жаңы уюшулган Алатоо командасына өткөн. Бул Ак Назарньюз чекитке ийже. Адахан Мадумаровду буга чейин алыстан таанып билет элем. Баатырдын атын алыстан ук. Жанына келсең бир киши дегендей, Адахан мырза жөнөкөй, чынчыл инсан экен. Аны жакындан тааныган сайын, сый урматым дагы да күчөдү. Ал ар бир сөзүн терең ишеним менен сүйлөйт. Мени аябай таасирленткени дал ушул болду. Негизинен саясатчылар бир гана саясатты гана сүйлөй алышат. Бирок Адахан мырза санат, тарых, философия, психология, адабият, дин маселеси болобу, бардык темада эркин сүйлөй алат. Мен муну бир канча күндөн бери бирге жүрүп байкадым. Биз улуу жазуучу Чыңгыз Айтматов жана анын чыгармалары жөнүндө да маектештик. Адахан Мадумаров өз өлкөсүндөгү, Орто Азиядагы, дүйнөдөгү болуп жаткан бүткүл окуялар боюнча өтө көп маалыматка ээ инсан экен. Бир саясатчынын мынчалык интеллектуалдуу болушу мени аябай таасирлентти. Дагы мени таасирленткени 5000 чакырым жол басып келип,
кыргыз студенттери менен жолугуп, илими, тажрыйбасы менен бөлүшүп жатат. Ар бир студентке өзүнүн уул кызы, бир тууганы сыяктуу мамиле жасап жатты. Кыргызстан ушундай уулу менен сыймыктанышы керек. Адахан Мадумаровду жакындан таанып, өз оюмду билдирип жатканыма кубанычтамын. Адахан Мадумаров Кыргызстан гана эмес, бүтүндөй түрк дүйнөсү үчүн чоң иштерди аткарышына ишенем. Жалпы Кыргызстандын элине Туркиядан ысык салам жолдойм. Аман болуңуздар. Харум Чилик, түрк жазуучусу, белгилүү журналист. Коронавируска каршы күрөшүү боюнча республикалык штабты Эльвира Сурабалдыева жетектейт. Бул тууралуу вице-премьер-министр Facebook баракчасындагы түз эфир учурунда билдирди. Коронавируска каршы күрөшүү боюнча республикалык штабты мурда премьер-министр жетектеп келген. Эми бул штабты жетектөөнү мага тапшырып жатышат. Кийинки жумада бул мага тапшырылып жаткан милдетти аткарууга киришем. Күндө болбосо да бат-баттан сиздерге аткарылган иштер тууралуу маалымат берип турууга аракет кылам, деди Сурабалдыева. Булак репортер чекиткейжи. Турат Акимов. Бийликтеги достор кандай идеяны кармашаары белгисиз. Жогорку кеңеште будуң чаң. Мына ушул жагдайдан пайдаланып, өлкөнүн премьер-министри президенттин милдетин аткаруучу Садыр Жапаров. Эски дос эстен кетпейт. Сыңары жанында жүргөн канчалык ишенимдүү досторун бийликтин жогорку бутагына секин-секин. Бул сөздү унутпашыбыз керек. Алып келе баштады. Эми эмне болот? Суроо көп. Саясат талдоочу Турат Акимов бир аз чечмелеген сиде. Турат мырза, бийликтин жогорку бутактарына премьер-министр, президенттин милдетин аткаруучу Садыр Жапаров досторун ап келе баштады. Камчыбек Ташиев УКМК башчысы. Талант Мамытовту чуть жерден жогорку кеңештин спикери. Мүмкүн болуп калышы да ыктымал, Клыуе жаздады. Ал эми бир кезде Садыр Жапаровту актаган Курманкул Зулушевти башкы прокуратурага жетекчи кылды. Эмнени байкап атасың? Эми жакшынакай эле. Достор бийликке келди десек болот. Кыргызстан жаңы саясий формация жаратты. Досократия деген. Бул достор баягы камакта чогуу олтурушуп, ынтымакка келишип, кадимки эле Ленин, Дзержинскийлердей камактан чыгып, анан саясий көз караштары бекемделип, саясий жеңиштерге жетип атат деп ойлойм. Ушул достор аябай ысык мамиледе болушуп, акыры чырлашып, ажырашып кетишпейби? Садыр Жапаров кийин Сталин болуп кетпесе баары эле аман соо жүрүшсө керек. Мага 1917 жылы Улуу Октябрь революциясынын алдындагы алгачкы кадамдарга окшошуп турат. Кандайдыр бир параллелдер бар. Баары камакта жүрүштү, отуруп чыгышты. Саясий көз караштары абдан курчуду. Чогуу бирге жүргөндөн кийин куугунтукта болушту. Балким Карл Маркстын китептерин же Лениндин, Энгельстин эмгектериндеги теория классовой борьбы деген китептерди окуду дейм да. Бийликте Садыр Жапаров жана анын достору гана ээлеп калбайбы? Булар кандай саясий форматты жаратарын билбейм. Ленин Дзержинскийлердин ою социализм, анан коммунизм болгон. А биздин достор кандай идеяны карманат? Айтыш кыйын. Азырынча досократия деп койсок болот. Булак Арыба чекиткейжи.